Татынакай, жаш, жагымдуу аял затынын катарын толуктагыңыз келеби? Анда бизге көңүл буруңуз. Кутмандуу күнүңүз менен. Бүгүнкү биздин кебибиз Wellness Pack каражаты тууралуу болмокчу. Wellness Pack'ти күнүгө ичүүнүн 3 себеби бар. Биринчиси бул мультивитамин жана минералдар комплекси. Организмге күнүгө керектелүүчү болгон норманы камтыйт. Ошондой эле омега-3 капсулалары. Омега-3 биз билгендей жүрөктүн жана мээнин жакшы иштешине чоң өбөлгө түзөт. Ал эми кичинекей кара капсула бул антиоксидант, астаксантин аттуу. Астаксантин организмди сырткы чөйрөнүн зыян таасирлеринен сактайт. Ошондой эле иммунитетти бекемдегенге жардам берет. Андыктан күнүгө Wellness Pack ичип, ден соолукта жана амандыкта болуңуздар.